Zangrata asfalt töşülgön Sakiyacı köçösündögü jaңы жасалган унаа жолунун узундугу 600 метрди түздү. Ал эми туурасы 5 метр жасалды. Бул аймак аркылуу айтылуу Коргонду Булак жайлоосуна алыскы жакын жайыттарга катташат. Sakiyacı köçösü dagı 34 жыл мурун асфальттанган экен. Ушул көчө дагы абдан жараксыз абалга келип, чоң көйгөй болуп аткан 5-6 жоопкерчилиги чектелген ишканасынын социалдык пакети эсебинен ушул 600 метр аралыгындагы жол Жаңы жасалган жол бардык талаптарга жооп берет. Эске сала кетсек, бул көчөнүн жолдору 30 жылдан бери утурумдукта ремонт иштери жүргүзүлгөн эмес. Жаңы жасалган жолго жергиликтүүлөр да кубанууда. Балдарыбыз өмүрлүү узун болсун, жалаң эле той берген көчө болсун. Ушул көчөдөн туристтер да өтөт, пахром да өтөт. Бардык элдин баарын жашоосу ушак менен. Ошон үчүн жакшынакай жолго салып бергенине биз да ыраазыбыз. Ушунчалык. Жайлоого кетчи жол. Коргонду Булак бар, Боз Салкын бар, толтура жерлерибизде. Ушунун баары кут болсун жолубуз. Дагы четтерин дагы оңдойбуз. Кызыл линияларыбызды да салып, латок коюп, баарын жакшы кылабыз. Жол курулуш иштерине Бөкөнбаев айылындагы 5-6 жоопкерчилиги чектелген коому демөөрчүлүк кылды. Ал эми жолду жеке курулуш компаниялары жасады. Жакын арада Садыр Осмоев көчөсү жасалат. Ал көчөнүн узундугу 2 чакырымга жакын. Ошо бул негизи иш чаралардын башталышына бул февраль айында башталган. Бул эме каржылоо жалаң биздин өзүбүздүн жоопкерчилиги чектелген коомубуздан болду 5-6. Анткени 5-6 жоопкерчилиги чектелген коом 2016 жылдан тарта ошо Тоң районунда иш алып барып келет. Жана ошондой эле бул Сакиячы көчөсүн каржылоодо жана анын долбоорлоосунда бардык нерселерди өз бүт каражаттарды өз мойнуна алып ушу жолду салып бердик. Жолдун ачылыш салтанатында аз камсыз болгон үй бүлөлөргө кайрымдуулук иш чарасы уюштурулду. Анда бир капун, көптөгөн азык-түлүктөр берилди.